Саламатыңарбы урматтуу окуучулар. Сабагыбызды улантабыз. 7-ci сабак аналогиялар жана сүйлөмдөрдү толуктоо боюнча болот. Буга чейин аналогия байланыш түрлөрүн өттүк. 4 түрүн өткөн болчубуз. Бүгүн ошол байланыштарды улантабыз. 5-чиси зат өлчөө бирдиги деген байланышыбыз. Бул жерде зат анан өлчөө бирдиги деп эки түшүнүк айтылып жатат. Бирок бул жерде андан сырткары дагы бир эки түшүнүк бар. Азыр ошолорду бир сыйра талдап чыгалы. Анан ошолор бири-бири менен мындай арасынан ушул жерде азыр 4 түшүнүк болот. Ошо 4 түшүнүктүн ичинен экөө улам аналогияда келип калышы мүмкүн. Мисалы, биринчи түшүнүгүбүз бул өлчөнүүчү түшүнүктөр. Мисалы, кандай түшүнүктөрдү аныктаса болот, өлчөсө болот деген мааниде бул. Анан алардын өлчөө бирдиктери. Эмне менен өлчөйбүз, кантип санайбыз деген мааниде бул жерде. Биринчиси мисалы салмак. Салмак дегенибиз мына өлчөнүүчү түшүнүк болду. Ал эми грамм, килограмм, центнер, тонна, карат дегендерибиз булар өлчөө бирдиктери болду. Бул жерде айта турчу нерсе карат дегенибиз ошол жандай баалуу заттарды өлчөй турчу бир бирдик салмагын өлчөйт. Кийинкиси узундук деген дагы түшүнүгүбүз бар. Аны өлчөгөндө ошо мына кандай бирдиктер менен өлчөйбүз? Метр жана анын түрлөрү бул жерде миллиметр, сантиметр жана башкалар. Миля болушу мүмкүн, дюйм, карыш. Мисалы, миля дегенибиз бул Америкада колдонулат. Мисалы, 1,6 километрге барабар 1 миля. Анан мисалы дюйм көбүнчө жанагындай экран телефондордун диагоналдарын эсептешет. Карыш мына кол менен эсептелет, бир карыш. Баш бармактан сөөмөйдүн экөөнүн ортосундагы аралык. Анан эли деп бул манжанын калыңдыгы, мисалы. Жакшы, ушулар менен биз узундукту өлчөсөк болот. Убакыт, бул белгилүү, мына саат, минута, секунда, күн, апта жана башкалар менен. Квартал деген түшүнүгүбүз бар. Квартал бул бир жылды 4 кварталга бөлөбүз. Биринчи 3 ай биринчи квартал болуп эсептелет. Экинчиси экинчи ошентип кете берет. Андан аянт, аянттын дагы өлчөсөк болот. Аянтты дагы мына ар бир ушундай бир заттын бетин, аянтын өлчөсөк болот. Демек, аны квадраттык метр менен же сотук менен же гектар менен эсептесек болот экен. Көлөм, бир заттын көлөмүн өлчөсө болот. Куб, литр, баррель менен көбүнчө мунайды, нефтини эсептеп жүрүшөт. Андан кийин температура, температураны градус менен өлчөйбүз. Басым паскаль. Анан электр тогуна тиешелүү түшүнүктөр дейт. Бул жерде көрдүңөр, бул түшүнүктөрдүн бардыгы ошо илимге тиешелүү, физикага тиешелүү. Эгерде белгисиз, түшүнүксүз бир түшүнүктөр болгон болсо, сөздөр болгон болсо, аларды интернеттен карап көрсөңөр болот. Демек, бул жерде эки түшүнүк болду, мына өлчөнүүчү түшүнүк жана алардын өлчөө бирдиктери. Дагы кандай түшүнүктөр бар, аларга келели. Өлчөнүүчү заттын өзүнө келели. Мисалы, бардык эле заттарды, бардыгын болбосо дагы көпчүлүк затты өлчөсө болот. Мисалы, суунун салмагын өлчөсө болот, суунун көлөмүн өлчөсө болот. Таштын дагы көлөмүн дагы салмагын да өлчөсө болот. Топурактын салмагын, мисалы, жиптин узундугун, идиштин көлөмүн, салмагын, мисалы, короонун аянтын, жолдун узундугун, ушулардын баарын өлчөсө болот. Демек, булар өлчөнүүчү зат болду. Ошолорго мисалдар. Андан кийин өлчөөчү шаймандар дегенибиз дагы бар. Ошондо эмне менен өлчөйбүз? Мисалы, тараза менен, сызгыч менен, спидометр, вольтметр, термометр, кол саат менен убакытты өлчөп атабыз, мисалы, жана башкалар дейт. Толтура ушундай шаймандар болушу мүмкүн. Мына биз азыр 4 түшүнүктү айттык. Ошол 4 түшүнүк бири-бири менен колдонулуп, аналогиялар түзүлүшү мүмкүн. Мисалы, салмак грамм деген аналогия келип калды дейли. Ал эмнени билдирет? Демек, өлчөнүүчү түшүнүк жана анын өлчөө бирдиги. Мисалы, же тескерисинче салмак тараза болуп калышы мүмкүн. Мисалы, бул эмне? Шайман менен жана өлчөнүүчү түшүнүк болуп калды. Салмак алма, алманын салмагын өлчөсө болот деп түшүнүк жана зат болуп калды. Башкача дагы грамм менен тараза келип калышы мүмкүн. Тараза бизге ошо канча грамм экенин көрсөтүп берет деген сыяктуу. Алманы грамм менен эсептесек болот.
бирдик зат болду. Анан алма, тараза, зат, шайман болду. Мына ушул 4 түшүнүк бири-бири менен колдонулганда ушундай ушул байланыштан дагы ушунча 6 түр өзүнчө байланыш чыгып атат да. Демек, бул суроолорго келгенде абдан жакшы көңүл буруп, өтө кылдат карашыбыз керек. Себеби дегенде адаштыруучу сөздөр болуп калышы мүмкүн. Мисалы, бул суроого көңүл бурабыз, иштеп туура жообун таап көргүлө. Макул. Анда эмесе сүйлөм түзөбүз. Салмак грамм болчу. Бир нерсенин салмагы мисалы 10 грамм болушу мүмкүн. Эми бул жерде жөн эле мисал 10 грамм, балким 100 грамм, балким 500 грамм дегендей. Анан ушуну эле кайра көрүп көрөлү калган сүйлөмдөр менен. Бир нерсенин узундугу 10 метр болушу мүмкүн. Узундугу 10 метр болушу мүмкүн, балким макул. Бысына келели, бир нерсенин көмүрү 10 тонна болушу мүмкүн. Бир нерсенин көмүрү деп айта алабызбы? Себеби бизде быда көмүр тонна деген бар болчу. Бир нерсенин көмүрү 10 тонна болушу мүмкүн. Айта албайбыз да, себеби көмүр өзү 10 тонна болот да, бир нерсенин көмүрү эмес. Андан бир нерсенин бөлмөсү 10 көлөм болушу мүмкүн. Бул да болбойт. Ошондуктан бу дагы кетти. Андан бир нерсенин минутасы 10 секунда болушу мүмкүн деп да айта албайбыз. Мына байкаганыңардай, биздин сүйлөмүбүзгө Б, В, Г варианттары туура келбей калды. Ошондуктан Асы болот. Бул жерде демек байланыш кандай болду? Салмак дегенибиз бул түшүнүк болчу, үлгү жүп дагы. Анан грамм дегенибиз бул өлчөө бирдиги болчу. Ал эми Асында дагы ошондой болду. Узундук дегенибиз бул түшүнүк, анан метр дегенибиз өлчөө бирдиги болду. Ал эми калгандарында мына зат болуп кетти, мисалы көмүр дегенибиз, бөлмө дагы зат болуп кетти, минута бул өзү эмне болуп калды? Бирдик болуп кетти. Ошон үчүн калган варианттар туура келбей калды. Башкасына көңүл буралы. Демек, көмүр бул зат, тонна бул бирдик. Ошондо мисалы 10 тонна көмүр алып келдик десек болот. Демек, зат жана бирдик болду. Бул жерден өзүбүз деле тапсак болот. Мына алма, салмак, суу, литр, мына мисалы тоннага тууралап бер жактан бирдиктерди изеп көрөлү. Мына салмак, литр, күн, жип дейт. Бул жерде күн менен литр болушу мүмкүн, салмак менен жип болбой калды, бирдик болбой калды да. Литр менен айтсак болот мисалы. Эми келели. Мына барына 10 салмак алма алып келдик, болбой калды. Андан 10 литр суу алып келдик, болушу мүмкүн. 10 күн ай алып келдик, болбой калды. Себеби бир ай 10 күндөн турат деп айта албайбыз. Анан 10 жип метр алып келдик, бу да жарабай калды. Ошондуктан туурасы кайра Б болду. 10 литр суу алып келдик деп. Демек, бул түшүнүктүү болду деген ойдомун. Бул байланышыбыз соңуна келди. Зат өлчөө бирдиги. Кийинкисине өтөбүз. Түшүнүк таасир. Түшүнүк таасир дегенде дагы бир эле эки түшүнүк эмес. Бул жерде дагы төмөндөйдө түшүнүктөр бар. Мисалы таасир этүүчү түшүнүктөр. Мисалы карайлы, жылыткыч. Жылыткыч таасир этүүчү бир түшүнүк. Таасир этет. Анын таасири эмне болушу мүмкүн? Жылытуу же ысытуу мисалы. Анан таасир астында калган дегенибиз бар. Таасир алдында калгандар. Ал эмне болушу мүмкүн? Мисалы аба болушу мүмкүн, суу болушу мүмкүн, балким ошол бөлмөнүн ичи болушу мүмкүн мисалы. Демек, ошол түшүнүктөр, ушул 3 түшүнүктөн анан биздин аналогиялар куралышы мүмкүн. Демек, карайбыз. Мисалы, чөпчү чөп. Бул жерде таасир этүүчү жана таасир алдында калгандар болду. Чөпчү чөпкө таасир этет, ошондуктан чөп таасир алдында калды. Кийинкиси мисалы тоңдуруу суу. Сууну тоңдурса болот. Ошон үчүн тоңдуруу бул таасирдин өзү болду, ал эми таасир алдында калганы бул суу болду. Андан кийин бырыштыруу ымыркай дейт. Албетте ымыркайды бырыштырбайбыз да. Бул акылга сыйбайт. Ошондуктан ымыркай бир нерсени бырыштырат да. Демек, ымыркай таасир этүүчү, а бырыштыруу таасирдин өзү болду. Мисалга көңүл бурабыз. Жообуңарды тапкан болсоңор, бир вариантты белгилеген болсоңор деген. Суроо эмне сүйлөм түзөбүз. Дарыгер бейтапка таасир этет. Албетте, дарыгер бейтапка таасир этет. Эткени үчүн дарыгер да, ал дарылайт.
Анан диктор угарманга таасир этет. Эми баарын салып көрөлү. Диктор угарманга таасир этет, асман космоско таасир этет, сүрөтчү жаратылышка, отун өрткө таасир этет дейт. Эми диктор угарманга таасир этет, ооба себеби дегенде бир маалыматтарды берет. Асман космоско таасир этпейт, себеби дегенде мындай акылга сыйбай калды, себеби асман бул космос да өзүчө. Андан сүрөтчү жаратылышка таасир этпейт, тескерисинче жаратылышты ал жөнүнө көчүрүп тартат. Анан отун өрткө таасир этет дешибиз мүмкүн. Бирок тескерисинче өрт отунга таасир этет десек жакшыраак болот да, себеби дегенде өрт отунду өрттөп жиберет да. Ошондуктан бул жерде туурасы Асы болду. Кийинки мисалга көңүл бурабыз. Демек, айнекти сындырсак болот да. Ал жерде дароо баарына кетти. Айнекти сындыруу менен ага таасир этебиз. Ал эми Асына келели. Бийиктикке секирүү менен ага таасир этебиз. Бийиктикке таасир этпейбиз. Зымды ийрейтүү менен ага таасир этебиз. Болот. Музыканы угуу менен ага таасир этебиз. Музыка эч нерсе болбойт. Пейзажды кароо менен ага таасир этебиз. Албетте болбойт. Демек туура жооп Б болду. Менин оюмча бул байланыш дагы түшүнүктүү болду. Кийинки байланышка өтөбүз. Маанилеш түшүнүктөр. Эми бул эң оңою, синонимдер десек болот. Бул жерде айта турчу бир эки нерсе бар. Аналогияда мисалы синонимдер келди дейли, бир сөз түркүмүнө киргендер болуп калышы мүмкүн. Мисалы өйдө жогору экөө тең, тактоочу мисалы сулуу ажарлуу сынатоочу экөө тең. Мына бир сөз түркүмүндө мында проблема жок. Ал эми кээде башка сөз түркүмүндөгүлөр болуп калышы мүмкүн. Мисалы сулуулук бул зататооч, ал эми ажарлуу бул сынатооч. Тез тактооч, ылдамдык зататооч. Көрдүңөр. Бул жерде бир мүчөлөрдү улап коюу менен, зататооч жасоочу мүчөлөрдү улап коюу менен гана силерди адаштырганга аракет кылып жатат да. Ошон үчүн буга алданбашыбыз керек. Демек, чындап эле аналогияларда үлгү жупта кайсы сөз түркүмүндө сөздөр турса, варианттагылар дагы ошого туура келиши керек. Мына сөз түркүмү жагынан дагы бири-бирине туура келиши керек. Мисалы башында дейли суроодо бир этиш турса, вариантында зататооч болуп калганыбыз ал туура эмес болуп калат да. Демек, карап көргүлө. Адепсиз, бейадеп бул экөө синоним. Экөө бир сөз түркүмүнөн. Кандай адам? Адепсиз адам. Кандай адам? Бейадеп адам. Экөөнүн маанилери бир. Анан маанилери бир болгон бул жерде кайсылар калды? Бактсыз менен бейбактын маанилери бир дейт, калгандары мааниси туура келбейт экен бири-бирине. Анан булардын баардыгы бир сөз түркүмүнөн болду. Баардыгы дегенде бул төртөө. Адепсиз, бейадеп, бактысыз, бейбак була төртөө тең сынаточ болду. Ошондуктан Асы туура болду. Буга көңүл бурабыз. Эми бул жерде эркин деген кандай деген суроо жооп берет сынаточ, азаттык болсо эмне зататоч. Бирок лык деген мүчөнү алып салсак, демек азат менен эркин болуп калды да, мындай экөө ошондо бирдей болуп калат. Эми ошондо карайбыз, эркин болсо демек ал азаттыкта деген сүйлөм түзсөк болот экен. Тиги азаттык абалын билдирди, эркин болсо анын сыпатын билдирди. Демек кандай болсо, эркин болсо ал азаттыкта. Анан карайбыз, жапыз болсо демек ал бийиктикте. Акылга сыйбай калды. Жарды болсо демек ал жакырчылыкта. Болушу мүмкүн. Кичине болсо демек ал мейкиндикте. Болбой калды. Сараң болсо демек ал жокчулукта. Ал да болбой калды. Себеби дегенде сараң болгондор ал бай болуп туруп деле сараң болушу мүмкүн. Демек туура жооп Б болду. Демек маанилеш түшүнүктөр дегенибиз ушундай. Кийинки байланышыбыз бул карама каршы түшүнүктөр. Бул ушунун эле тескериси, антонимдер. Мында дагы жанагындай эки түрү бар. Бир сөз түркүмүнө киргендер жана башка сөз түркүмүндөгүлөр. Өйдө төмөн тактоочтор, узун кыска сынатоочтор, чоң кичине булар дагы сынатоочтор. Ал эми башка сөз түркүмү болгондо мисалы баатырдык коркок, баатырдык зататооч, коркок сынатооч болду. Жөн эле лык мүчөсүн алып салсак мисалы баатыр коркок десек болмок да. Бирок андай кылган жок. Бул атайын ушундай түзүлөт. Алдаш үчүн эптеп мындай айтканда силерди алдап кетиш үчүн да. Көңүл бурабыз. Тазанын карама каршысы кир.
Сулуунун карама-каршысы серт, бекердин карама-каршысы эми бул жерде албетте туура жообу А болот. Калгандар туура келбейт. Буга көңүл бурабыз. Бул жерде илимпоз бул ким деген суроого жооп берет, зататоч, билимсиз бул кандай деген суроого жооп берет. Көп карама-каршы. Анда илимпоз билимсиз болбойт деген сүйлөм түзсөк болот. Ашпоз жумушсуз болбойт. Өнөрпоз жөнөмсүз болбойт, комузчу акчасыз болбойт, мергенчи олжосуз болбойт дейт. Эми карайбыз бирден. Ашпоз эмне үчүн жумушсуз болбойт болуш керек? Болушу керек тескерисинче. Өнөрпоз жөнөмсүз болбойт дейт. Өнөрпоз болуп атканда ал кантип жөнөмсүз болсун? Ошон үчүн бул туура болуп калышы мүмкүн. Комузчу акчасыз болбойт дейт. Эми андай туура эмес. Мергенчи олжосуз болбойт дейт. Мергенчи олжосуз деле кайтып келиши мүмкүн. Ошондуктан туурасы кыз болуп калды бул жерде. Жакшы, ушуну менен аналогия байланыш түрлөрүн жыйынтыктадык. Булардын баардыгы биринчи китеп боюнча болду. Азыр тестке көңүл бурабыз. Андан соң улантабыз сабазды. Анда эмесе тесттин биринчи бети. Видеону токтотуп иштейбиз. Экинчи бети. Бүттүк. Эми сүйлөмдөрдү толуктоого келели. Сүйлөмдөрдү толуктоо дегенде бул эмне үчүн биринчиден ушуну айталы, эмне үчүн аналогия менен сүйлөмдөрдү толуктоо бир бөлүмдө? Себеби дегенде экөөнү тең ой жүгүртүү логикасы окшош. Мисалы аналогияларда сөздөр берилген, бирок сүйлөмдүн өзү жок. Биз сүйлөмдү өзүбүз түзүп атабыз. Байланыштыруучу сүйлөм дегенде түзүп атабыз. Ал эми сүйлөмдөрдү толуктоодо сөздөр жашырылган, сүйлөмдүн өзү бар да. Бул керек болсо аналогияга караганда оңойраак, жеңилирээк. Себеби дегенде чектелүү, бизде мындай логика бар. Болгону сөздөрдү гана коюп көрүшүбүз керек, ошону жаңылбай жасашыбыз керек да. Ал жерде бир аз сөздөрдүн маанисине көңүл бурулат, анан ошол адашып кетпөөгө аябай жакшы көңүл буруш керек. Себеби дегенде мисалы бир жерде бир сөзгө мисалы ба деген мүчөнү улап коюшу мүмкүн, бул терс маанини билдирип калат. Анан ошону байкабай балким шашып кетип көрбөй калышы мүмкүн. Демек, антпешибиз керек. Ар бир суроого, ар бир сөздүн ичиндеги ар бир уңгу мүчөсүнө көңүл бурушубуз керек. Эми бул жерде ойлонуп көрөбүз. Мисалы, муну кантип тапсак болот? Бул жерде айта турчу нерсе ошо сүйлөм толуктоодо сөздөр жашырылат. Анан тапшырмаларда бир сөздөн баштап 4 сөзгө чейин жашырылышы мүмкүн. Бул тестте мына 2 сөз жашырылган. Биз коюп көрөлү азыр. Эми күн бир нерсе кылат экен. Анткени менен мен абдан бирдеме дейт да. Демек бул жерде анткени менен деген сөз бар. Анткени менен деген бирок деген мааниде. Мына карама-каршы бир нерсе болушу керек болот да. Акылга сыйбаганча. Демек туура жообу эмне болот? Асы болот. Күн тийип турат. Күн тийип турганда мен эмне болушум керек? Üşүбөшүм керек эле да, себеби күн жылытыш керек эле мени, бирок эмнегедир мен üşүп жатам дейт да. Ошон үчүн туурасы асы болду бул жерде. Эми тесттин сүйлөм толуктоо бөлүгүндө тест тапшыруучу түшүнүктөрдү жакшы салыштырып, элестетип, себеп натыйжаларды, окшоштуктарды, карама-каршылыктарды туура аныктай алуусу керек дейт. Эми бул бир мындай башындагы бир эреже сыяктуу. Эми сүйлөм түрлөрүнө көңүл буралы. Бул жерде бир нече сүйлөм түрү бар. Ошолор ушул сыяктуу сүйлөмдөр келиши мүмкүн деген максатта гана сорго көңүл буралы. Биринчиси түшүнүктөрдүн түшүндүрмөсүн камтыган сүйлөмдөр. Мындай сүйлөмдөрдө бир түшүнүк болот. Анан ошонун түшүндүрмөсү ошол эле сүйлөмдө берилет. Биз эгерде ошол түшүнүктүн маанисин жакшы билсек, анда туура жооп бере алабыз. Мисалы, көңүл буруп көрөлү, иштеп көргүлө. Демек, бул жерде варианттарда берилген, А, Б, В, Г да берилген сөздөр маанилүү. Ошол мына артист, жазуучу, сүрөтчү, композитор деген биринчи сөздөр маанилүү. Ушул сөздөрдүн түшүндүрмөлөрү кайра кийинки сөздөрдө берилген да. Ошону туура аныкташыбыз керек. Эми коюп көрөбүз. Мына бул кишинин аты чыкпаса да, ал накта артист. Себеби анын жазган романдары абдан жагымдуу дейт.
артист роман жазбайт да, жазышы мүмкүн, бирок ал артист болгондон кийин ал аткарышы керек бир ролду да, ошондуктан ал болбой калат, түшүндүрмө берген жок. Жазуучу ал накта жазуучу дейт, себеби анын элге кылган мамилеси абдан жагымдуу дейт. Элге кылган мамиле менен жазуучулуктун тиешеси жок. Андан кийин ал накта сүрөтчү, себеби анын сүйлөгөн сөздөрү абдан жагымдуу. Демек сүрөтчүлүк менен дагы сүйлөөнүн көп тиешеси жок. Туура жол бул жерде эмне болот? Ал накта композитор, себеби анын музыкалык чыгармалары абдан жагымдуу десек болот мына. Демек композитор музыкалык чыгармаларды жаратат деген түшүндүрмө берилди ушул эле сүйлөмдө. Композитор деген сөзгө. Бул биринчиси болду. Экинчиси окшош ойлорду камтыган сүйлөмдөр дейт. Мына сүйлөмдүн баш жагында бир нерсе айтылса, ошого окшош ой экинчи бөлүгүндө айтылган дегендей. Мисалы көңүл буруп көрөлү. Тамак денени чоңойтсо китеп рухтун кыялы дейт. Чоңойтуу менен кыялдын тиешеси болгон жок да, мына байланыш үзүлүп кетти такыр эле. Тамак денени тойгузса китеп рухтун азыгы дейт. Макул, тойгузуу менен азык мындай кандайдыр жакындык атат. Тамак денени азгырса китеп рухтун байлыгы болбой калды. Тамак денени багындырса китеп рухтун туткуну дейт. Тамак денени багындырса китеп рухтун туткуну болуп калды. Тескерисинче карама каршы болуп калды. Туткун болбой, тескерисинче багындырыш керек эле ал дагычы. Ошондуктан туурасы бул жерде тойгузса анын азыгы болот да. Ана азык дагы тойгузат да, ошол сыяктуу эле экөө мындай маанилеш сыяктуу болуп калды, окшош болуп калды. Туура жооп Б-сы. Кийинки сүйлөм түрү бул карама каршы ойлорду камтыган сүйлөмдөр. Мурдагысында ойлор окшош болуп атса, бул жерде карама каршы. Мисалы, суроону карап көрөлү. Адам баласы канчалык бир нерсе болсо да, бир күнү ал бир нерсе болуп кетиши мүмкүн дейт. Болсо да, анткени менен, антсе да, бирок деген сыяктуу сөздөр ушул сүйлөмдөгү ойлордун карама каршылыгын билдирет да. Карама каршы болбосо дагы мындай эместигин түшүндүрөт да, бир нерсенинчи. Андай эместигин, ошондой эместигин десек болот. Эми бирден коюп көрөлү. Адам баласы канчалык сараң болсо да бир күнү бутуна туруп кетиши мүмкүн. Сараң болгондон кийин ал бутуна тура албайт деген бизде мыйзам жок, ошондуктан ката. Адам баласы канчалык ызакор болсо да бир күнү таарынып кетиши мүмкүн. Болсо да дегенибизге туура келбей калды. Себеби дегенде ызакор болгондон кийин ал таарынат да. Анан адам баласы канчалык жаман болсо да бир күнү оңолуп кетиши мүмкүн. Жаман болсо да оңолушу мүмкүн десек болот. Адам баласы канчалык күжүрмөн болсо да бир күнү тыңып кетиши мүмкүн дейт да. Эми ал күжүрмөн болгондон кийин тескерисинче тыңышы керек дегендей да. Ал күжүрмөнгө тыңуунун кереги жок, себеби күжүрмөн болгондон кийин ал өзү тың десек да болот да. Ошондуктан туурасы бул жерде В-сы болду. Себеби болсо да деген сөз бул жерде ошол чечүүчү сөз болду, карама каршылыкты билдирди. Ошон менен сүйлөмдөрдү толуктоо дагы соңуна келди. Мунун баардыгы биринчи китеп боюнча болду. Буларга тиешелүү маалыматтардын калгандарын экинчи китептен үйрөнө аласыңар. Анда эмесе азыр тестибизди баштайлы. Бул сүйлөм толуктоо боюнча болот азыр. Биринчи суроо. Экинчи суроо. Үчүнчү суроо. Төртүнчү суроо. Бешинчи суроо. Алтынчы суроо. Жетинчи суроо. Сегизинчиси. Тогузунчу суроо. 10-нчу суроо. 11-нчи. Кийинкиси 12-нчи суроо болду. Ушун менен сабагыбыздын соңуна келдик. Көрүшкөнчө сак саламатта болгула.